Казахстан дүйнөлүк саясаттын абройлуу жана толук кандуу катышуучусу экенин 2019 жылы дагы бир жолу тастыктады. Буга республикада тунгуч президент Нурсултан Назарбаев белгилеген багыт, өлкөдө кезексиз президенттик шайлоонун өтүшү, ошондой эле Казахстанда ишке ашырылган жаңы демилгелер менен масштабтуу иш-чаралар далел. He is leaving a great legacy, a very powerful and a good leadership. Нурсултан Назарбаев мамлекетти башкарган кезде өз өлкөсү менен бирге бүткүл дүйнөдөгү тынчтык менен туруктуулукту өнүктүрүүнү алдыга жетеледи. Дүйнөдөгү эң улуу лидерлердин катарына киргени шексиз. Аймактагы тынчтык, коопсуздук тууралуу жана башка дүйнөлүк маселелер боюнча мага кеңеш керек болгондо ар дайым аны менен кеңешип турдум. During my tenure as a Secretary General of the United Nations. Жаңы президенттин башкаруусунда тышкы саясат менен экономикалык стратегияны курууда ич-ара кызматташтык менен ыраттуулук сакталып, эки өлкөнүн соода экономикалык мамилелери өнүгөт деп ойлойм. Бул абдан маанилүү. Өткөн жылы республика ири эл аралык диалог аянты катары өзүнүн эффективдүүлүгүн дагы бир жолу далилдеди. Сирия маселесин жолжоболоштуруу боюнча сүйлөшүүлөрдүн 3 раунду өлкө борбору Нурсултанда өттү. Быйыл Казакстан буга чейин болбогон Жусан гуманитардык операциясын өткөрдү. Анын алкагында Сириядан 600'дөн ашуун адам ата мекенине кайтарылды. Жакынкы чыгыштагы аскерий иш-аракеттер аймагынан жарандарды өлкөгө кайтаруу боюнча Казакстандын тажрыйбасы дүйнө боюнча жогору бааланды. Казакстандын бул тажрыйбасына башка өлкөлөр жогору кызыгуу көрсөтүп жатышат. Евро биримдикке мүчө мамлекеттердин көбү чыр чатак болуп жаткан аймактардагы өз жарандарын кайтарышпайт. Ал эми Казакстан тескерисинче бул ишти жасап жатат. Бул абдан жакшы түзөтүү программасы, кайрымдуулук иш-чарасы. Мен ушул тууралуу жазып, бул идеяны батыш европалык мамлекеттерге көрсөтөм. Казакстан эл аралык уюмдардын жигердүү мүчөсү катары кала берет. Өлкө аймактык жана дүйнөлүк коопсуздукту камсыз кылууга багытталган демилгелерди алдыга жылдырууга жана колдонууга ар дайым даяр. Казакстандын 2019 жылдагы ички дүң өнүмүнүн өсүшү мерчемделген көрсөткүчтөн ашты. Көрсөткүч 4% көп. Себепчилер муну өндүрүштүк көлөмдүн өсүп, кызмат көрсөтүү тармагынын жакшырышы менен байланыштырып жатат. Улуттук экономика министрлигинин маалыматы боюнча өнөр жайдын өсүш жигердүүлүгү сакталган. 2019 жылдын 11 айында өндүрүш көлөмү 3.6% өскөнү байкалат. Иштетүүчү өнөр жайдын өсүш деңгээли 3.8% түзөт. Бул машина куруу жана фармацевтика тармактарынын өнүгүшү менен түз байланыштуу. Тоген өндүрүш ишканаларынын өсүшү 3.7% деңгээлин көрсөтүп жатат. Курулуш тармагынын өсүү жигердүүлүгү да сакталган. Курулуш жумуштарынын көлөмү 12.1% өстү. So initially we estimated that growth of Kazakhstan. Биздин алдын ала божомолубузга ылайык, быйыл Казакстан 3.8% өсүш көрсөтөт деп күткөнбүз. Кийин үстүбүздөгү жылдын 3-чү кварталынын натыйжалары колубузга түшкөндө болгону ушул убакыт аралыгында эле бул көрсөткүчтүн өсүшү 4.3% жеткенин көрдүк. Биз ошондуктан Казакстандын өсүү божомолун кайра карадык. Негизи экономикалык изилдөөлөр бөлүмү Казакстандын 2019 жылдагы ички дүң өнүмүнүн деңгээли 4.1% өсөт деп бааланган. Эми ал дагы да өсөт деп күтүп жатабыз. For GDP of Kazakhstan to 4.1% for this year. Казакстан инвестициялык жигердүүлүктү жогорулатууга басымдуулук берип келет. 2019 жылдын башында гана өлкөгө жаңыдан 40 жакын чет өлкөлүк инвестор келген. Бул багытта көз карандысыздык жылдары жергиликтүү экономикага 120 өлкөдөн 330 миллиард доллар тартылганын белгилей кетүү керек. Биз Түркияда бир электроник үрөтүм ноктасы. Биз электроника тармагында иш алып барабыз. Ыраакы чыгыш өлкөлөрү менен Германияга инвестиция салдык. 9 ай мурда Казакстанга каржы багыттайбыз деп чечтик. Чечимибиз туура болгонуна ишенимдебиз. Өлкөдө 3 даражалуу система аркылуу инвесторлор үчүн жасалган ыңгайлуу шарттарды пайдаланып, биз банк, мобилдик жана соода тармактарында электрондук коопсуздук системасын ишке кошобуз. Энерги маалиеттеринин түшү чакан жана орто бизнес тең өлкө экономикасынын өнүгүшүнө алгылыктуу салым кошуп келет. Үстүбүздөгү жылдын 5 айына чейинки көрсөткүчкө ылайык, чакан жана орто ишкердик субъектилеринин катары 7.8% өсүп 1.300.000 жеткен. Адистердин айтымында дүйнөлүк соода агымынын төмөндөшү сыяктуу факторлорго карабастан, Казакстан жигердүү экономикалык өсүшүн сактап кала алды.
2019 жыл Борбор Азия өлкөлөрүнүн кызматташтыгын бекемдеген жыл болду. Беш мамлекеттин тарыхый достугуна негизделген конструктивдүү жана прагматикалык саясаттын натыйжасында бүгүнкү күнү аймакта эки жактуу жана көп жактуу карым-катнаштарды туруктуу өнүктүрүүгө бардык шарттар жасалган. Борбор Азия мамлекет башчыларынын экинчи саммити бул нерсени дагы бир жолу далилдеди. Ушул кеңештин жолугушуусуна быйыл биринчи жолу Түркмөнстан президенти катышты. Борбордо өткөн жолугушууга ал катышкан эмес. Ошондуктан бул дагы бир жакшы жаңылык деп айтууга болот. Дагы бир белгилей кетүүчү жагдай, жетинин айында Өзбекстан өзүнүн Евразиялык экономикалык биримдик менен бирге иш алып барууга кызыктар экени тууралуу маалымдама жасалды. Жасакс келетиндиги тууралуу мамилеме жасаган болот. Аймак өлкөлөрүнүн ортосундагы соода-саттык жыл сайын өсүүдө. 2018 жылы бештик 4,3 миллиард долларга соода жасаса, бул көрсөткүч быйылкы жылдын 9 айында эле аткарылды. Ал эми биргелешкен ишканалардын саны 4 эсеге өскөн. Демек, соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө мүмкүнчүлүктөр арбын. Аймак боюнча Казакстандын башкы соода шериктеши Өзбекстан Республикасы. 9 айда өлкөлөрүнүн ортосунда алыш-бериш 25% өсүп, 2,6 миллиард долларга жеткен. Республика Узбекистан является одной из самых главных стран, представляющих экспортный приоритет для Өзбекстан Республикасы Казахстанга экспорт үчүн жогорку мааниге ээ өнөктөш катары саналат. Бул кызыкчылык бүткүл эл аралык коомчулукка өзүнүн ачыктыгы, жаңы стратегиялар тууралуу айкын белги берген Өзбекстандын азыркы басымдуулуктарында орун алды. Эки өлкөнүн өкмөтү товар жүгүртүүсүн 5 миллиард долларга чыгаруу милдетин койду. Аталган өлкөлөрдүн президенттеринин өз ара сапарлары менен премьер-министрлеринин туруктуу байланыштары керектүү каналда жана оң багытта жүргүзүлүп жаткандыгын көрсөтүүдө. В нужном русле, в правильном направлении. Казакстан менен Өзбекстандын байланышы таптакыр жаңы деңгээлге чыкты. Былтыр Казакстанда Өзбекстан жылы деп жарыяланса, 2019 жыл Өзбекстандагы Казакстан жылы урааны менен өттү. Анын алкагында боордош республикалардын элдери казак маданияты менен жакыныраак тааныштырган 20га жакын иш-чара өттү. Борбор Азияны туруктуу жана өркүндөгөн бүтүн аймакка айландыруу багытындагы жумуштар мындан ары да улана берет. Орусияда Казакстан менен биринчи электрондук келишимге кол коюлду. Ал Казакстандык документолог электрондук документ жүгүртүү системасынын иштеп чыгуучусу The Milos коммуникациялык агенттиги менен түзүлдү. Документке Dakulight системасы аркылуу кол коюлду. Ал тараптарга эки өлкө ортосунда мыйзам боюнча мааниге ээ электрондук документтер менен алмашууга мүмкүнчүлүк берет. Главное преимущество документолога для нас, которое Биз үчүн документологтун эң пайдалуу жагы башкы артыкчылыгы үзгүлтүксүз интеграцияда. Башкача айтканда, электрондук документ жүгүртүү системасына өтүү биз үчүн болушунча тез жүрүп жатат. Ошондой эле бул системаны пайдалануу үчүн кызматкерлерибизди кошумча окутуу талап кылынбайт. Анткени бардыгы интуитивдүү жаатында түшүнүктүү. Программанын дизайны абдан жөнөкөй. Коно медиа агенттиги азыр электрондук документ жүгүртүүгө өтүү үстүндө. Сынактан өткөн бардык программалардын ичинен документолог тандалып алынып, бааланууга да жетишилди. Когда вы занимаетесь пиаром, очень важно, чтобы человек пиар тармагында иштесеңиз, сиз үчүн кайра байланышты болгону абдан маанилүү. Башкача айтканда, бүгүн бриф толтурулат, ал эми эртең сизден сунуш алынат. Документолог системасы муну бир нече саат ичинде жасоого мүмкүндүк берет. Мындай учурда менеджердин иши 15-20% убакытка кыскарат. Документолог компаниясы Казакстандык рынокта лидер болуп саналат. Ал мамлекеттик органдар менен электрондук документ алмашуу системасын биринчи ирет ишке ашырган мекеме. Чымкент 2020 жылдын КМШ өлкөлөрүнүн маданий борбору болуп бекитилди. Быйыл бул мартабалуу милдетти Беларусь Республикасынан Брест шаары чымкенттиктерге расмий түрдө өткөрүп берди. Шаарда даярдык көрүлүүдө. Бир жыл бою 30га жакын негизги иш-чаралар өтөрү мерчемделген. Анын ичинде түрдүү көргөзмөлөр менен фестивалдар өтөт. Ал эми Чымкент достуктун маданий борбору иш-чарасынын ачылыш аземи 2020 жылдын Чынгуран айынын 3-үнө белгиленген.
Бұл бірінші кезекте тек еліміздің аумағында ғана емес, сонымен қатар. Бұл бірінші кезекте біздің өлкенің ғана емес, Кымыш өлкелерінен қаншалаған қонақтар, туристер, өнерпаздар жыл бойы бұл іс-шараларымызға қатысады, келеді, көреді, шаһарменен танысады. Ошондуктан менің ойымша бекерінен айтылбайды ғой. Шымкентке бір келген адам екінші рет қайра келгісі келеді деп. Андықтан келерки жылы біз жақсы даярдық менен келіп, Кымыш өлкелерінің арасында чоң бір достық байланышын орнотуурубузга ишенем. Үлкен бір достық байланыс мынау орнығат деп сенемін. Түрдүү концерттік программалар, гастрольдор, жаңы спектакльдер менен театралдық экскурсиялар 2019 жыл мадани окуяларга бай болду. Мисалы, өлкөнүн башкы опера аянты Джакомо Пучининин Богема, Чайковскийдин Евгений Онегин, Адольф Адандын Жизель жана Лео Делиптин Капелла сыяктуу унутулгус спектакльдерин көрүүчүлөргө тартуулады. Театр солистери өз өнөрлөрүн чет элдиктерге да көрсөттү. Быйыл алар Италия, Испания, Литва, Орусия жана Өзбекстанга гастролдук сапар менен барып келди. Өткөн 12 ай дагы бир борбордук өнөр ордосу Астана балет театры үчүн да ийгиликтүү болду. Быйылкы жылы мында 4 жаңы спектакль менен 12ге жакын хореографиялык номер сахналаштырылды. Театрдын бай репертуарлары чет элдик балет өнөрүн сүйгөн коомчулуктун да жүрөгүн багындырды. Начался этот плодотворный год. Быйылкы жыл иллюзиялардын байланышы спектаклинин бет-ачарынан жемиштүү башталды. Андан кийин бизде жайында ири премьера болду. Бул атактуу хореограф Юрий Григорьевичтин «Махабат тууралуу уламыш» аттуу чыгармасы. Биз спектакльди Ташкенттеги Алишер Наваи театрынын сахнасында койдук. Ошону менен катар Астана балет Лондондагы Ковент Гарден театрынын сахнасында да мыкты өнөр көрсөттү. Жыл соңунда биз Америка штаттары боюнча өз сапарыбызды аяктадык. В штате Калифорния. Түркия, Малайзия, Греция, Түндүк Македония, Татарстан жана Өзбекстан. Бул өлкөлөрдүн тургундарына быйыл биринчи жолу Казакстандын улуттук музейинин башкы экспонаттарынын бири Алтын Адам тааныштырылды. Долбоор жүрүшүндө Алтын Адам дүйнөнүн 12 музейинде көрсөтүлдү. Жыл белгилүү казакстандык ырчы Димаш Кудайберген үчүн да өзгөчө болду. Бул жылы белгилүү артисттин жеке концерттери Нур-Султан шаарында, Москвадагы Кремль, Санкт-Петербургтун Муз аянты сарайында, ошондой эле Нью-Йорктогу Барклейс борборунда толук аншлаг менен өттү. Быйылкы жыл Ержан Максим үчүн да ийгиликтүү болгонун белгилеп өтүү керек. Ал Junior Eurovision 2019 эл аралык ыр сынагында 2-нчи орунду жеңип алды. True windless night, the glinting moon illuminates in flowing waves. The village nestled in the vale. Белгилей кетсек, өткөн жыл масштабтуу поэтикалык челлендж менен эсте калды. Абайдын 175 жылдыгына арналган адабий эстафета социалдык тармактар аркылуу дүйнө жүзүнө тарады. Дүйнөнүн булуңбурчунан интернет колдонуучулары видеого Казактын улуу акынынын өчпөс чыгармаларынан үзүндү окуду. Катышуучулар арасында Казакстандын президенти, министрлер, дипломаттар, чет элдик адабият таануучулар, журналисттер, коомдук ишмерлер, ошондой эле окуучулар менен студенттер болду. Айта кетсек, 2020 жыл өлкөдө Абай Кунанбаевдин 175 жылдыгы, улу ойчул Аль-Фарабинин 1150 жылдык мааракеси өтөт. Табияттын ар бир мезгили өзгөчө. Алардын ар биринин өзүнө таандык артыкчылыгы менен айырмачылыгы бар. Быйыл кышта борбордо ондогон муз кыштагы салынып, муз аянтчалары менен хоккей корттору жасалды. Бардык аянтчалар Астана Winterland стилинде кооздолду. Как настроение? Отличное. Как горка вам? Манайын кандай? Сонун. Салам. Жок, коркунучтуу эмес. Тескерсинче, анын дагы да жылгаяк тепкиси келет.
Нет, не страшно, наоборот, она хочет. Еще раз. Мы с сыном пришли. Бул жерге балам экөөбүз келдик. Алда жылгаяк тээп жүрөт. Барыңыздарды ачык абада эс алууга чакырам. Балдар менен бирге жылгаяк тээп көңүл ачкан керемет. У нас здесь полный комплекс. Бул жерде кышкы оюн зооктун ар кандай түрү бар. Мисалы, конкини ижарага алууга болот. Жылгаяк тээбүүгө ылайыкташкан баллондорду да ижарага алууга болот. Ошондой эле карда жүрө тургандар да бар. Жаңылыктардын бири кышкы балдар селкинчеги.